Саламатсыздарбы көрөрмандар, УТРК Ош өз телеберүүлөрүн андан ары түз эфирде уланта, студияда Жөнүм Нуржамал Баргыбаева. Биз бүгүн түз эфирде чыгарылышта Кыргызстанда жумушсуздуктун деңгээли жана жумуш менен камсыздоо маселеси, ошол эле учурда жакырчылыкты азайтуу, жарандарды жумуш менен камсыздоого багытталган социалдык контракт долбоору боюнча сөз кылууну чечтик. Себеби жакында эле президенттин маалымат катчысы Аскат Алыгөзов чет жерлерде жүргөн мигранттарды Кыргызстанга чакырып, маселен курулуш тармагында, тигүү тармагында жумуш орундары көп экенин жана айлык маянасы сезилерлик башка мамлекеттерге салыштырмалуу дурус экендигин айткан. Мындан кийин социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги жалпы статистиканы ала турган болсо, Кыргызстан боюнча 8.000ден ашык жумуш оруну бар экенин билдирген. Ошол эле учурда аталган министрликтер тарабынан 2 жылдан бери социалдык контракт долбоору иштеп келет жана жарандарга өз кезегинде каржылык колдоо көрсөтүлүп, ишкерликке багыт берилет. Аталган долбоор бүгүнкү күндө 2 жылдын ичинде канчалык деңгээлде жемишин берди, Кыргызстанда жакырчылык канча пайызга азайды жана бул долбоордун андан аркы келечеги кандай болот? Мына ушул суроолорго бүгүн эфирдин жүрүшүндө толук кандуу жооп алабыз. Анан албетте бул суроолорго жооп берип, жарандарга өз маалыматтары менен бөлүшкөнү келген Жылдыз Болотова эжекебиз, эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри, ошондой эле Нуржан Алапаева эжекебиз келген, социалдык коргоо департаментинин жетекчисинин орун басары. Анда биз маегибизди баштай берели. Анан урматтуу көрөрмандар, дагы бир ирет эскерте кетели. Биз түз эфирде кызмат көрсөтүп жаткандыктан WhatsApp номер сиздер үчүн иштеп жатат. Эгерде миграция министрлигине өзүңүздөрдүн суроо сунуштарыңыздар болсо, анда жазып калтырсаңыздар, биз бүгүн министрдин өзүнөн, анан департаменттин жетекчисинин орун басарынан сиздерге тикелей жооп алып берүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар экенин эскерте кетели. Жылдызчке биз маегибизди баштай берсек, азыр Кыргызстандын түштүк аймагында өзүңүздүн иш сапары, жумушчу сапарыңыз менен жүрөсүз. Эмне маселеден улам, кандай жагдайлар текшерилип жатат? Ошол боюнча баштайлы. Саламатсыздарбы? Ошол эле учурда биздин телекөрүүчүлөргө дагы ошол саламдашып, телекөрүүчүлөр менен жалпы ушул Баткен жана Ош областында иш сапарым болуп атат. Өзүңүз белгилеп кеткендей, бул иш сапардын алкагында негизги максат бул баягы колдон келишинче биздин элдер менен жолугушуу, алардын көйгөйлүү маселелерин угуу жана ошону менен бирге туура маалымат иштерин жүргүзүү. Анткени деген кээде маалыматтар элге толук жетпей калат экен, же ошол маалыматты туура кабыл албай калышат да. Ошол эле мына Баткен областы боюнча бардык район шаарларга бардым. Айрыкча ошол Лейлек районунда жана Сүлүктүү шаарында эл менен жолугушуу болуп, ошо Сүлүктүү шаарында элдерден көп суроо келип түштү. Ошону менен бирге биздин министрликке караштуу аймактык жана ведомстволук бөлүмдөрдүн ишмердүүлүгүн карап, себеби дегенде биздин аймактык бөлүмдөрдө дагы өтө көйгөйлүү маселелер көп. Ошону менен бирге өзүңүз белгилеп кеттиңиз, ошол жумуш орундар, калкты иш менен камсыз кылуу боюнча маселелерди козгоп кеттиңиз. Кээде мисалы үчүн мына бүгүнкү күнү 76.300 үй бүлө жалпы республика боюнча аз камсыздуулук боюнча үй бүлө көмөкчүлүк пулун алып келет. Мына бүгүн мен Кара Суу районунда дагы айрым үй бүлөлөргө жеке өзүм бардым. Чынында эле ошол жөлөк пулду даректүү берип атабы, же кандайдыр бир үй бүлөлөр камтылбай калып атабы. Анан айта кетчү нерсе, даректүүлүктү маселени козгогондо сөзсүз түрдө үй бүлөлөрдүн санын кыскартуу эмес, дал ошол даректүү бериш керек. Мисалы үчүн айрым үй бүлөлөр балким маалымат жетпей, ошол кандайдыр бир корунуп, ошо мамлекеттик органга барып жөлөк пул сурагандан тартынып аткандыр, же билбейт. Ал эми ошол эле учурда мына бүгүн деле барып айрым үй бүлөлөрдү карадым. Чынында эле даректүү берилиптир, бирок арасынан ошол үй бүлөлөр менен иштесе болот да. Эмгекке жарамдуу үй бүлөнүн мүчөлөрү бар экен. Ошол үй бүлөлөр менен
кантип иштеш керек, ошол жумуш орундарын, бош жумуш орундарды сунушташ керек. Ошону менен бирге эгерде кесиби боюнча жумуш табылбай жатса, анда ошол үй бүлө менен иштеп, эмгекке жарамдуу мүчөлөр менен кыска мөөнөттүү курстарды ушул замандын талабына жараша тез окуп, ушул ыкчам түрдө ошол үй бүлөлөргө жардам берип, ушул эмгек рыногуна алып чыкса болот да. Анан сиз эми баягы социалдык контракт долбоору боюнча сөз айтып кеттиңиз. Чынында эле баягы учур менен пайдаланып айта кетчү нерсе, негизи ушул урматтуу биздин өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевич Жапаров тарабынан акыркы ушул 2-3 жыл аралыкта негизги басым бул адамдык капиталдын өнүктүрүүсүнө жана социалдык коргоонун инклюзивдүү системасын курууга багыт болуп атат да. Мисалы үчүн ошол социалдык контракт долбоору боюнча биздин көп эле жарандарыбыз ар кайсы массалык маалымат каражаттарынан угуп, маалыматы көп эле болуп атат. Бирок бул долбоордун албетте негизги максаты ушул үй бүлөлөрдүн материалдык деңгээлин көтөрүү, бирок ошону менен бирге инсандык өнүгүү. Себеби дегенде бул үй бүлөдөгү үй бүлөнүн мүчөлөрү социалдык контракт долбоорун ишке ашырганда изденип башташат экен. Мисалы үчүн ушул 2 жыл аралыкта 2022 жана 2023 жылы жалпысынан 12.800 үй бүлөгө социалдык контракт негизинде 100 000 сом өлчөмдө жардам берилди. Ал эми анын ичинен чыныгы долбоорду ишке ашырып аткан бул 12.720 үй бүлө, анын ичинен 12.800 үй бүлөнүн ичинен 80 үй бүлө бул ар кайсы форс-мажордуу себептер менен ишке ашыра албай калды. Бул албетте Баткен окуясына байланыштуу. Ошону менен бирге айрымдары же үй бүлөнүн үчөөсү өтүп кеткен же баягы кандайдыр бир себептеринен ишке ашыра албайбыз деп баш тартып акча каражатын кайтарып беришти. Ушул 12.720 социалдык контракттын катышуучуларынын ичинен 94% бул биздин айымдар, 95%га жакында. Демек эмнени белгилейт? Мына көп биз өзүбүз деле мониторинг жүргүзүп байкап атабыз. Жада калса башка мындай коомдуктагы белгилеп атышат. Мисалы үчүн ушул үй бүлөлөрдө ажырашып кеткен үй бүлөлөр бар экен. Кайра ушул аялы иштеп, киреше таап баштаганда кайра жарашып дегендейчи, ошону дагы көрүп кубанат экенсиң. Ошону менен бирге баягы маанисиз, мазмуну жок интернет булакта ар кайсы маалыматты алган биздин айымдар социалдык контракт долбооруна катышканда изденип баштайт экен. Ошол интернет булактардан, интернет платформалардан карап жанагы бизнесин кантип улап кетсек депчи. Ошону менен бирге дагы жакында ошол жакшы жаңылык. Ошол бул дагы биздин президенттин демилгесинин алкагында жана ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасынын мындай чечимдери менен, чечкиндүүлүгү менен социалдык контракт долбоорунан сырткары 200 000 сом өлчөмүндө пайызсыз 2 банктан кредит берилип баштады. Бул 3 жылга баягы суда катары да. Бүгүнкү күнү ушул 200 000дей жакында эле берилип баштады, алышты. Чаткал районунда бир биздин социалдык контракттын катышуучусу Песка блок менен иштейт. Жана Кочкор районунан 3 социалдык контракттын катышуучулары. Бул албетте сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атып, ошол банктар менен келишим түзүлүп алып башташты. Себеби дегенде банк өзүнүн кепилдик болуш керек да. Бирок бул жерде белгилеп кетчү нерсе дагы деле мамлекет тарабынан жардам болуп атат. Пайыздык ставкасын мамлекет төлөп берет банккачы. Демек пайызсыз кайтаруу мүмкүнчүлүгү бар. Анан өз кезегинде жана бул 200 000 сом албетте жакшы, пайызсыз. Анан
жана 2022 жылдан бери бул долбоор ишке ашып келе жатса, 2022 жылдан бери эле 100 000 сом өлчөмүндөгү акчалай колдоо көрсөтүлүп атат. Анан көпчүлүгү чочулагандар бар, эгерде биз ишкерлигибизди ийгиликтүү алып кете албай калсак же баштай албай калсак, чыгашага учурай турган болсок, анда жана ошол жөлөк пулдан биз канча жыл ала албайбыз, жана дагы эле ошол маселеге улай эмне үчүн 100 000 сом? Же андан көп эмес деген сыяктуу. Эми мындайча айтканда, негизи үй бүлөгө көмөк жөлөк пулу 1 жылга эле чектелет да. Ал эми ошол 1 жыл аралыкта биздин аймактык башкармалыктар ошол үй бүлө менен иштеш керек. Кеси ошол үй бүлөнүн эмгекке жарамдуу курагындагы мүчөлөрү болсо, алар иштеп жумуш таап бериш керек кесибине жараша. Эгерде жумуш таап бербесе, анда мен жогоруда белгилеп кеткендей, биздин кесиптик лицейден ошол мамлекет тарабынан дагы деле ошол расмий каттоодо жумушка туруп, ошол бекер мамлекет тарабынан окуу өтсө болот, дагы ошондой эле коомдук иштерге тартылса болот. Ал эми бул дагы болсо ошол өлкө башчыбыздын демилгесинин алкагында 100 000 сом бул мындайча айтканда орточо биз да эсептеп көрдүк. Кандай болгондо акча жетет? 2-3 балалуу, ошондо бул орточо эсепинен 3 жылдын мындай орточо эсепинен каражаты да. Демек мамлекет ошол 1 жылга бере турган жөлөк пулдун ордуна кайра 3 жылдыкын алдын ала берип коюп атат да. Ошол үй бүлөлөр бутуна туруп кетсин, өзү бир чакан ишти баштап, келечекте балким орто ишкер болот депчи. Андан мына сиз белгилеп кеттиңиз, мисалы үчүн жанагы эгер ишке ашыра албай калса депчи, албетте эми турмушта ар кандай болот. Ошол 3 жыл аралыкта баягы кээ бирөө бутуна туруп кетет. Эми турмушта ар кандай болот, нерсе болот дегеним, 3 жыл аралыкта ар кандай нерсе болушу мүмкүн. Үй бүлө мүчөсү кайтып же ооруп калышы мүмкүн. Эгерде ишке ашыра албай калса, 3 жылдан кийин кайра үй бүлөгө көмөк жөлөк пул алганга укугу бар. Ал эми ошол биз азыр негизги менин иш сапарымдагы бир максаты бул биздин кызматкерлерди менен баары бир иштеш керек да. Себеби дегенде мына мен канча деген биздин башкармалыктарга барып, ошол үй бүлөлөрүнүн жеке иштешкиле жөн эле акчаны таратып койбостон, мисалы үчүн багыт бериш керек депчи, ошону менен бирге изденип, мына бизде Кудайга шүгүр бизнес чөйрөсү өнүгүп атат. Регион боюнчачы ошол үй бүлөлөргө кандайдыр бир кичине бир нерсеси жетишпейт кандыр. Ошону алып, ошону менен бирге же кошумча окутуп үйрөтүш керек. Кечиресиз, но социалдык контракт долбоордон сырткары дагы өзүнчө, мисалы сиз жана башында да айтпадыңызбы, ошол жөлөк пулду чын эле муктаж адамдар алып атабы же башка үй бүлөлөргө да берилип кетип атабы? Анан өз кезегинде байкаганыңызды айтып атасыз, кээ бир үй бүлөлөргө мындай жөлөк пул алуу мүмкүнчүлүгү жок. Алар өздөрүн андан ары эптеп киреше таап кеткен мүмкүнчүлүгү бар. Мындайча айтканда, жашоосун жакшыртууга мүмкүнчүлүк бар деп. Анан азыр айтып атасыз, аларга жана кызматкерлерге айтып атасыз, багыт бериш керек, кесипке үйрөтүш керек, бир иримдерге катыштырыш керек. Социалдык контракт долбоорунан сырткары дагы өзүнчө акысыз ушундай иш жараяндар жүрөбү сиздерде? Албетте, бизде мисалы үчүн баягы калкты жумушка баягы орноштуруу боюнча көмөк көрсөтүү багытында бизде активдүү иш чаралардын бири, мен жогоруда белгилеп кеткендей, жумушка орноштурабыз, биз аркылуу расмий каттоодо турса. Ошону менен бирге жанагы кесиптик окутууга жана коомдук иштерге тартуу боюнча. Анан быйыл мына биздин эгемендүүлүк күнүн белгилөөнүн астында, ошону менен бирге биздин Кыргыз автономдук областынын 100 жылдыгын белгилөө иш чараларынын алкагында 100 объект Кыргызстан боюнча ачылды. Ошол негизи 100 объекттин ичи негизги дээрлик пайызы бул өндүрүш ишканалар. Өндүрүш тармагында. Ошол өндүрүш ишканалары менен дагы биз чогуу иштешибиз керек. Иштеп, мына президенттин демилгесинин алкагында 1899 деген кыска номер аркылуу бизде ошол горячий линия иштейт. Ал жака дагы
биздин жумушсуз жарандар кайрылып жумуш ыкчам түрдө таап берсе болот. Анткени деген албетте биздин ар бир аймактык башкармалыктарда калкты жумуш менен камсыз кылууга көмөктөшүү бөлүмдөрү бар. Ал жерге да кайрылса болот. Бирок балким кечинде мындай эртең менен отуруп кайрылып ыкчам түрдө маалыматты берсек болот. Ошону менен бирге ошол 100 ишкана боюнча дагы чогуу иш алып барайлы деп атабыз. Демек, министрлик жана быйылкы жылда ачылган өндүрүш тармагындагы мекеме ишканалар өз кезегинде кызматташат жана сиздерге расмий каттоодо турган жарандар ал жерге баягы мекеме ишканаларга, өндүрүш ишканаларына жумуш менен камсыз боло алышат. Бардык эле жарандар сиздерге каттоого турууга мүмкүнчүлүк барбы же ал жерде дагы жашоо деңгээли же бир Эми жумушсуз жаран кирешеси эске алынабы? Эми жумушсуз жаран катары расмий каттоого турганы, эгер чынында эле жумушсуз жок болсо, бардыгынын эле мүмкүнчүлүгү бар. Ал жерде кирешеси неме деген жок, бирок жанагы учетко каттоого келип турса болот, бирок расмий жумушсуз деп эсептегенде ал жерде айрым учурда ошол жер үлүшүнө карата болот да. Анан ошол эле сиздин жана Кыргызстандын түштүк аймагына, Баткен алыскы аймактарына болгон иш сапарыңызга кайта турган болсок, балким эми өзүңүз азыр региондорду кыдырып, маселени жеринен таанышып жүрөсүз. Анан ошол эле учурда айтылат, жана пособия, башкача айтканда жөлөк пул алууга муктаж эмес үй бүлөлөр дагы, үй бүлөлөргө дагы жөлөк пул чегерилген учурлар катталып калат депчи. Анан бизде ошол жөлөк пул алууга муктаж жакыр үй бүлөлөрдүн мындай деңгээли кандай негизде аныкталат? Кайсыл үй бүлөлөр азыркы учурда мындай жөлөк пул алышат, кайсыл үй бүлөлөрдө бизде муктаждык жок депчи? Мисалы, бир үй бүлөдө макул аялы же күйөөсү, жолдошу иштейт, бирок ал үй бүлөлөр дагы азыркы учурда мамлекеттен акысыз балдарына акча алып отурат деген бизде аябай мындай кептер, нааразычылыктар тарайт. Ошол боюнча азыр абал кандай экен? Негизи бир облусту кыдырдыңыз, эмне дейт элеңиз? Эми бул жерде учур менен пайдаланып теле көрүүчүлөр дагы бар, айта кетиш керек. Негизи жөлөк пул системасы улам барган сайын жакшыртылып жатат. Мисалы үчүн мурда баягы кирешени эсептегенде пенсияны дагы эсептечи, азыр эсептелбейт. Ошону менен бирге мына мен жогоруда белгилеп кеттим. Негизи мамлекет тарабынан ушул социалдык коргоо системасында акыркы ушул 3 жыл аралыкта олуттуу көңүл буруу болуп атат да. Бул жеке бизди министрликтин кызматкерлерин дагы кубандырат. Анткени деген бизге канча деген жарандар кайрылат, анан алардын маселесин чече албаганда бул жакта туруп сен дагы мындай кейиткенсиң да. Ал эми ошол биздин өлкө башчыбызга жана министрлер кабинетинин төрагасына мындай өзгөчө бир эле жарандар эмес, биз дагы ыраазычылык билдиребиз. Анткени деген мисалы үчүн албетте канча жыл аралыкта жөлөк пулдардын өлчөмү деле көбөйүп келген, бирок мындай сезилүүчү социалдык төлөмдөрдүн сезилүүчү көтөрүлүүсү болгондо дагы бир заматта көп түрлөрүнүн өлчөмүнүн көтөрүлүшү мындай болгон эмес. Мисалы үчүн ай сайын алуучу социалдык жөлөк пул бар. Бул жерде көп түрлүү ар кандай категориялар бар. Ошол эле бала майыптыгы бар балдар, бала кезинен майыптыгы балдар бар. Тоголок жетим балдар бар. Алар социалдык фонд аркылуу алгандар дагы бар. Жөлөк пулду эгерде ата энесинин мурда эмгек стажы болгон болсо, эмгек стажы жок болсо биз аркылуу алат. Мисалы үчүн майыптыгы бар бала мурда 4000 сом алып келсе, азыр 8000 сом алат. Бала кезинен майыптыгы барлар дагы ушул 4000 алган, азыр 8000. Ал эми тоголок жетимдер 2000 алса, азыр 6000 сомдон алышат. Бул 3 эсе көбөйгөн болуп атат да. Ошол негизи 50%дан 200%га чейин көбөйдү жөлөк пулдардын өлчөмү. Ошол эле мезгилде үй бүлө көмөк жөлөк пул дагы ошол 50%га көтөрүлдү. Мындан сырткары эжеке дагы кечиресиз, азыр бизде жарнамалык тыныгуу. Мындан сырткары бизде жарнамалык тыныгуудан соң жумуш менен камсыздоо маселеси боюнча дагы сөз кылабыз. Анткени көрөрмандардан дагы бул жаатта бир канча суроолор келген. Биз кайрадан андан ары эфирге кайтабыз.
Урматтуу көрөрмандар, биз кайрадан эфирдебиз. Эсиңиздерге сала кетели, биз бүгүн түз эфирде эмгек министри жана министрликтин социалдык коргоо департаментинин жетекчисинин орун басары менен Кыргызстандагы жумуш менен камсыздоо маселеси, анын ичинде социалдык контракт долбоорунда жөлөк пул алган жарандарга 100 000 сомдон акчалай колдоо көрсөтүлүп, жакырчылыктын деңгээлин азайтуу, жумуш менен камсыздоо багыты болгон. Мына ушул максаттар ишке ашып жатабы? Биз ушул жаатта маектешип жатабыз. Анан албетте адаттагыдай эле биздин WhatsApp номер сиздер үчүн суроо сунуштарыңыздарды кабыл алуу үчүн иштеп жатат. Жана жарнамадан мурда Жылдыз эжеке сөзүңүздү бөлдүк. Негизи жөлөк пул маселеси боюнча пайыздык көрсөткүчү жогорулаганын айтып жаткан болчусуз. Сөзүңүздү толуктап жыйынтыктасаңыз, анан биз Нуржан эжеке да сөз кезегин беребиз. Ушул эле жалпы ушул социалдык төлөмдөр боюнча дагы айта кетсем, бул жерде ошону менен бирге майыптуулугу бар, эгерде үзгүлтүксүз кароого муктаж болгон балдарга жеке ассистент кызматы киргизилген. Бул жакта дагы эгерде мурда 18 жашка чейинки ушундай балдарды караган энелер, көбүнчөсү энелер карайт да, 4900 сом өлчөмүндө акча төлөнүп келсе, ал эми бүгүнкү күнү ушул бала кезинен майыптыгы бар биринчи топтогу 18 жаштан кийинки жарандар дагы бул кызматты алып атышат. Жалпысынан бүгүнкү күнү ушул 14900 биздин ушундай жарандарыбыз жеке ассистенттин кызматын алышат. Бул жерде эгерде алгач 4900 сом алып жүргөн болсо, ушул майыптыгы бар жарандарды караган биздин жеке ассистенттер, андан кийин ушул 2022 жылы 6268 сом өлчөмдө алып башташты. Ал эми быйылкы жылдын 1-июлунан баштап 7631 сом өлчөмүндө алып атышат. Андан сырткары мына жакында барыңыздар билесиздер, тоголок жетим балдарга 500 000 сом өлчөмүндө келечекке салым деген депозит дагы киргизилип атат. Анан ушул багытта биздин көрөрмандан суроо келген. Нуржан эжеке, сиз жооп бергенче маалыматты толуктап өтсөңүз болот. Саламатсыздарбы? Мен Лейлектен байланышып жатам сиздерге. 3 балам менен ижарада турам дейт. Пособиямды токтотуп койду дейт. Жумушсуздук боюнча каттоого ар 2 айда туруш керек болот экен дейт. Эмне мындай пособия алуу үчүн башка жака жумушка барбаш керекпи? Кызматкерлер негизи туура маалымат бербей жатат дейт. Бул жагдай боюнча суроого жооп бергенче көрөрмандардын. Анан жөлөк бул социалдык төлөмдөр боюнча толуктап өтсөңүз болот. Сиз жана айттыңыз, үй бүлө көмөкчүлүк пулдун муктаждыгын аныктоодо ошо министрлик тарабынан көптөгөн иш-чаралар жүргүзүлдү. Ошо жарандардын кайрылуу тартибин жеңилдетүү максатында ошо санариптештирүүнүн алкагында биздин министрликте социалдык жардамдын корпоративдик маалыматтык тутуму бар. Ошол тутум түндүк ведомстволор аралык маалымат алмашуу тутумуна кошулуу менен жарандар биздин министрликтин аймактык башкармалыктарына кайрылуу менен паспорты жана балдардын көбөлүгү менен кайрылуу менен түндүк тутумунан сурам жүргүзүлөт. Түндүк тутумунан эгерде кандайдыр маалыматтар чыккан болсо, ал учурда жөлөк пул кайрылуу алууга укуктуу болбой калат. Өзүңүздөр билгендей, ал жерден ГРС, КНС, соцфонддон баардык маалыматтар автоматтык түрдө сурам жүргүзүү жолу менен чыгат. Ошон үчүн муктаждыгын аныктоодо ошол түндүк системасы аркылуу аныкталат. Бул жарандар үчүн дагы бир топ жеңилдетилген, ар кайсы ведомстволорго маалымат кат үчүн барып отурбастан ошо түндүк тутумунан гана каралуу жолу менен муктаждык аныкталат. Эгерде түндүк тутумдан чыкпай калган маалымат болсо гана кошумча сурам жүргүзүлөт. Ал эми бул жарандын жанагы жумушсуздук боюнча 2 айда барбай калдым дегени, өзүңүздөргө жана жогоруда айтылгандай, аймактык башкармалыктарда иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү бөлүмдөрү бар. Ал жерге жаран эгерде жумушу жок болсо, ишке жарамдуу үй бүлө мүчөлөрү сөзсүз түрдө каттоого отуруусу зарыл. Каттоого отургандан 2 ай сайын ал ошол жумушу жок экенин тастыктоо үчүн биздин аймактык башкармалыктарга барып турат. Ошол эле учурда биздин аймактык башкармалыктар ал жарандарга жумуш менен камсыз кылууга көмөктөшүп, же кыска мөөнөттүү окутууларга жөнөтүү үчүн аракеттерин жумшайт. Эгерде 2 айдан кийин барбай кое турган болсо, автоматтык түрдө ал эмгек рыногу тутумунан автоматтык түрдө чыгарылат, дагы жөлөк пулу токтотулат. Биздин жарандар ошону түшүнүш керек да.
Анын толук маалыматты биздин көрөрман аймактык башкармалыктан биздин кайсы аймакта жашаса жараныбыз ошол аймактагы министрликтин аймактык башкармалыктарына кайрылуусуздар, ал жерден кенен толук түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Эми кеп нугун Кыргызстандагы ошол жумуш менен камсыздоо маселесине бурсак, анткени ошол жана акыркы маалыматтар Кыргызстанда ошол жумуш орундары көп экен, айлык маянасы жакшы экен деген маалыматтар элдин калың катмарына тарады жана өз кезегинде мындай түшүнбөстүк жагдайлар, толук маалымат алуу зарылчылыгы күчөдү десек болот. Анан Жылдыз эжеке, негизи ошол Кыргызстанда 8000ден ашык жумуш орундары бар. Өз кезегинде жана айлык маянасы дагы мындай киреше үй бүлөнү бакканы жете тургандай, миграцияга барып тапкан каражаттай эле, акчадай эле бул жакта дагы айлык маяна ошондой эле көлөмдө деп айтылган. Эми кеп нугун ушул маселеге бурсак, сөз кезеги өзүңүздөн болсун. Рахмат. Туура, чынында эле бүгүнкү күнү 8000ден ашык бүгүнкү күнү жумуш орун бар. Орточо эсеп менен алганда, мисалы үчүн Нөмүр жай тармагында бир 52 000, 53 000 болот экен. Ошондон бирге ушул курулуш тармагында 34 000, 35 000. Мисалы үчүн ошол ишканаларга дагы мен барып, айрым ишканаларда 50 000, 60 000 болот экен. Ошол социалдык отчисленияны алып койгон күндө дагы колуна алган айлык акысы ошондой болуп атат. Тилекке каршы албетте кээ бир ишканаларда 35 000 деп, ошол эле Бишкек шаарында бул аз деп айтышат. Бирок ошону менен бирге айта кетчү нерсе, мисалы үчүн миграцияга кетип, андан көрүк алган күндө деле айрымдары үй бүлөдө балдарын таштап кетип атат да. Мен ойлойм, бул чоң жоготу да. Себеби дегенде аталык, энелик мээримди көрбөй калып атат биздин балдар. Ошон үчүн биз мындай үгүттөп деле кетет элек биздин жарандарыбызды келип айрыкча ушул жеңил өнөр жай тармагында келип иштешсе. Себеби дегенде чынында жеңил өнөр жай тармагында азыр абдан жумуштар көп, бош жумуш орундары. Ошону менен бирге татыктуу эмгек шарттары түзүлүп берген. Эмгек шарттары, мисалы үчүн бекер тамак, эки мал тамак берген учурлар болот. Айрым ушул биздин фабрика, цехтерде эне менен баланын бөлмөсүн дагы жасап, энеге шарт түзүп берген учурлар дагы кездешет. Ошол жерде иштешсе болот да. Анан албетте мен жогоруда белгилеп кеткен 8000 жумуш орундун мындай дээрлик пайызы бул саламаттык сактоо жагында бар экен. Бул дагы эмнени белгилейт? Негизи мындай бүтүрүүчүлөр көп эле болуп атат. Бирок көпчүлүгү регионго балким барышкысы келбейт да. Ошол региондордо өнүктүрүп биздин жаштар барса, балким негизи эле иш берүүчүлөр, Аймактарда муктаждык бар. Аймактарда муктаждык бар. Ошону менен бирге балким ушул негизи эле жалпы ишканалар боюнча айта кетсем, жаш жаңы окуу жайын бүткөн биздин бүтүрүүчүлөрдү жумушка алгысы келбейт. Себеби дегенде анын тажрыйбасы жок же көндөмдөрүн өнүктүрө элек депчи. Ошол себептен быйыл ушул жаңы долбоор старт алды. Бул жаштар стажировкасы деген. Эгерде стажировканы бекер өтүп жүрсө, бул долбоордун алкагында ошол 8600 сом өлчөмүндө кесибине жараша, татаалдыгына жараша 6 айга чейин стажировкадан өтсө болот да. Ошол жаш жогорку окуу жай болобу, орто окуу жай болобу, анын айырмасы жок. Ошол ишканалар менен биз долбоорлорду түзүп, ушул жаштарды стажировкага жөнөтсө болот. Себеби деген жок, бүтүрүүчүлөрдү. Мисалы үчүн ошол стажировка өткөн учурда 6 айга чейин 8000 сом, 600 сом өлчөмүндө акча алып, ошону менен бирге көндөмдөрүн өнүктүрүп, анан кийин бул жерде баягы ошол биздин жаштарды ошол ишканага алып калганы шарттар болот да. Себеби дегенде иш берүүчү дагы ошол мисалы үчүн 5 ай болобу, 6 ай аралыкта көндөмдөрүн өнүктүргөн
биздин жаштарды алып калганга ал дагы кызыктар болот. Бул дагы бир чети кандайдыр бир деңгээлде жаштарды миграцияга кетирип алып калганга да өбөлгө болот. Ошону менен бирге бул жерде 35 жашка чейинки биздин айрыкча кыз келиндер жаш, мисалы үчүн эми көбүнчөсү эми кыздар турмушка чыгып 1-2-3 баланы төрөп үйдө отуруп калышат. Анан кийин балдарын бир аз чоңойтуп бала бакчага берген мезгилде жумушка орношоюн десе аралыкта 7-8 кээде 10 жылга чейин тыныгы болуп калат. Анан алар баягы бир аз кичине теория практикасын деле унутуп калат. Анан көп эле алар жумушка алгысы келе бербейт. Ушундай келиндерге дагы жакшы мүмкүнчүлүк да бир аз стажировканы өтүп, бир чети ошол стипендия катары 8600 сомду алып, анан кийин ошол ишканага калып калса болот да. Азыр бизде дагы жарнамалык тыныгуу бар, андан соң маегибизди улантабыз. Көрөрмандардан дагы Кыргызстанда жарандардын канча пайызы жумушсуз, 8000 сиз айтып жаткан жумуш орундарын биз таппай жатабыз дейт. Мына ушул суроолорго биз тыныгуудан кийин толук жооп алып бергенге даярбыз. Ары улантабыз. Жана жогоруда айткандай эле Кыргызстанда 8000ден ашык жумуш орду бар деп айтылган. Алар кайсыл багытта экенин жарнамалык тыныгуудан мурда Жылдыз эжекебиз бөлүшүп кетти. Анан биздин көрөрмандын суроосу менен баштасак, саламатсыздарбы? Кыргызстанда канча жаран ишке жарактуу дейт, канчасы жумуш менен камсыз болгон, канчасы жумушсуз дейт. Жумушсуздуктун деңгээли боюнча дагы өз кезегинде сөзгө өтсөңүз болот. Негизи ошол жана эл аралык жана статистикалык маалыматтарга таянсак, Кыргызстанда жумушсуздуктун деңгээли күндөн күнгө деп эле жылдан жылга жогорулайт деп айтылат. Ал эми бизде болсо акыркы 1-2 жылдан бери жумушсуздуктун деңгээли бактыга жараша азайып бара жатканы жана жумуш орундары көбөйүп жаткандыгы айтылууда. Биздин жарандар балким ошол кайрылган биздин телекөрүүчүнүн маалыматы жок. Ошол биздин ар бир район шаарларда министрликтин аймактык башкармалыгы бар. Бул эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы деп аталат. Ошол жерге кайрылса болот биздин жарандар. Ошону менен бирге ошол биринчи күндөн, дүйшөмбү күндөн баштап ошол ишемби күнгө чейин 5 күн аралыкта эртеменки 9-дан 6-га чейин 1899 деген кыска номерге чалып кайрылса болот. Бүт ушул маалыматты бизге келип түшкөн чалуулардын, анан иш берүүчүлөрдүн буйрутмасына ылайык келип түшкөн маалымат бул. Бүгүнкү күнү мисалы үчүн айта кетсек, эң көбүнчөсү бул курулуш тармагында кызматкерлер 814 жумуш орун бар. Орточо айлык акысы өткөн мен жана белгилеп кеткенде 34 000 35 000 сом. Ошондой эле бүгүнкү күнү ушул кызмат көрсөтүү тармагында бул жанагы официант, парикмахер ушундай болуп иштеген тармак бул 789 мындайча бош жумуш орун. Айдоочулар дагы жетишпей 463. Ушул багыттарда негизги ушул бүгүнкү күнү ушул мектепке чейинки жана мектептеги мугалимдер дагы жетишсиз. Бүгүнкү күнү 325 орун бар, бош орунчу. Бул ошо телекөрүүчүгө айтып кеттим. Анан кийин жана сиз жогоруда негизи калкты жумуш менен камсыз кылуу жагында да белгилеп кеттиңиз. Мисалы үчүн ошол баягы негизги биздин активдүү иш-чаралардан башка ошол эле биздин эл аралык Бириккен Улуттар уюмунун агенттиктери бар. Ошол Бириккен Улуттар уюмунун азык-түлүк программасы аркылуу дагы биз калкты жумушка тартабыз. Мисалы үчүн мурда ошол Бириккен Улуттар уюмунун азык-түлүк программасы аркылуу ошол гуманитардык жардам ун жана май түрүндө жөн эле таратылып келсе, ал эми азыр биз мисалы үчүн ушул эмгек ордуна азык-түлүк же окуу ордуна азык-түлүк деп ошол азык-түлүктү беребиз. Мисалы үчүн ошол эле биздин инфраструктураны оңдоого багытталган канал казышабы же айлананы тазалашып, бул дагы мындай биздин үй бүлөлөрдү, жарандарды көз карандысыз
болгонго үйрөтөт да. Ошону менен бирге жалпы коомдук пайдалуу жасаганча киреше таап, анан баягы окуган үчүн дагы төлөп берет. Себеби дегенде бир жаңы нерсени үйрөнүп алса, айрыкча ошол биздин кыз келиндер ошол үчүн дагы ушундай төлөп берген учурлар бар. Мисалы үчүн мына азыр айта кетсем, Ош облусу боюнча жалпысынан ошол быйылкы жылы 3805 үй бүлө жалпысынан ошол 1000 тоннадан ашык азык түлүк менен камтылган да, ушул долбоордун алкагында. Анан жанагы суроонун ичинде канча жаран жумушсуз деп, биздин көрөрманда жумушсуз жарандардын Кыргызстанда пайызы же саны? Негизи жумушсуздуктун деңгээли бүгүнкү күнү 4,9% түзөт, ал эми расмий жумушсуздуктун деңгээли 2,1% түзөт. Бүгүнкү күнү ушул Кыргызстан боюнча 78.121 жараныбыз бизде ушул биздин башкармалыктарда каттоодо турат. Анын ичинен ушул 56.998 бул расмий жумушсуз катары жаран катары катталган. Ал эми жалпысынан ошо Ош облусу боюнча 20.000ден ашык биздин жарандарыбыз каттоодон туруп, анын ичинен 15.737 бул расмий жумушсуз деп эсептелет. Жалпысынан жыл башынан эгерде эсептесек, Кыргызстан боюнча биздин министрлик аркылуу 9433 жаран жумуш менен камсыз кылды. Ал эми ошол Ош облусу боюнча 590 жана Ош шаары боюнча 468 жаран жумушка орношулду. Андан акыркы 2-3 жылды салыштырып көрсөк, өсүү же кандай? Статистикалык көрсөткүч. Албетте бизде өсүү бар, бирок баягы жумушсуздуктун деңгээли бизде түшүп атат. Бул жакшы жагынан. Анан жана биздин көрөрманыбыз айткан болчу, сиз дагы өз кезегинде кайталап өттүңүз, бирдиктүү маалыматтык база бар, 1899 кыска номери. Биз көрөрманыбыз айткан 8000 жумуш орду бар деп жатасыз, бирок таппай жатабыз деп. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир ирет эсиңиздерге сала кетели. Жылдыз эжекебиз айткандай, Кыргызстандын аймагында өлкө боюнча 8000ден ашык жумуш орду бар экенин жана кайсыл багыттар боюнча жумушсуздардын саны жетишсиз экендиги айтылды. Жана ал боюнча 1899 номери сиздер үчүн иштеп жатат, министрликтин алдында. Кайсы өзүңүздүн жашаган аймагыңызга жараша кайсыл багытта, кайсыл кесип боюнча жумушсуздарга, жумуш ала тургандарга, иштейм дегендерге суроо талап күч мына ушул номерден биле алат экенсиздер. Анан негизи Кыргызстандын түштүк аймагында жумуш издегендердин саны көп деп айтылат. Ош же Алап Баткенде. Ал боюнча эмне дейсиз? Бул жерден баягы мен да бир белгилеп кетейин, чынында жумуш балким издеген жарандар көп. Бирок ошол эле мына Ош шаарынын чекесинде Кыргыз текстиль деген чоң заманбап сонун фабрика бар. Бир кезекте ошол мурдагы жылы мен келип, ал кеңейди дагы фабрика, дагы башка кошумча цехтерин ачыпчы. Ошол кезде 3000 орунду ошондой фабрика 10% толукталып турганда, калган 90% бош турган. Бул жерде албетте биз иштештик, бир аз көбөйгөн. Ал жерде дагы ушул айлык акысы да жакшы, бирок тилекке каршы, мисалы үчүн баягы формалдуу эмес секторго кетип калгандагы биздин жарандар болот экен. Албетте ал жерде талап бар. Мисалы үчүн бүгүн тойго жооп сурашат, 2 күндөн кийин дагы бирөөнүн шериндеси дейт, анан кийин талап кылып айлык акысын төлөп берип эсептешкен келгенде анан дарынып сумкаларын жүктөп алып башка жакка дагы кетип калган учурлар болот экен. Демек биз жумуш орундарды түзүп бергенден сырткары эл менен дагы иштешибиз керек экен, себеби эмгек маданиятын дагы көтөрүш керек экен да. Бул жерде албетте расмий фабрика ушундай жакшы цехтерде эртеңки күнү биздин негизги дагы деле айымдар түзөт. Эртеңки күнү пенсиялык камсыздоосун дагы ойлош керек да. Алардын баягы укугу тебелен, укугу бузулган цехтерге барбай дегенчи. Анан
дагы бир нерсе, мисалы үчүн ошол эле жана социалдык контракт айтканда деле биздин айымдар өздөрүнөн сырткары дагы кошумча орточо эсептен алганда 2-3 жумуш орун түзүп атышат. Өздөрү бир кондитерский чакан бир кичинекей цех ача коюшуп, дагы башка мындай калкты тейлөө жагындачы. Анан мисалы үчүн ушул Кара Суу районун алайлы. Бул жерде ушул биздин аймактык башкармалык, ошол эле мезгилде жергиликтүү бийлик дагы чогуу иштешип, бул ишти жакшы алып барса да себеби дегенде, ошол Кара Суу районун алайлы. Кара Суу районунда жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Биринчиден Ош шаарына жакын. Экинчиден чоң Кара Суу базары бар. Демек ошол өндүрүп чыккан товарларын, буюмдарын өткөргөнгө мүмкүнчүлүктөр жакшы бар да. Ал эми башка маселе, эгерде мисалы үчүн бийик тоолуу алыскы райондор бар. Бирок кээде бул жерде ошол менеджерлерге дагы байланыштуу болот экен. Себеби дегенде ал жакта кээде көбүрөөк жаратмандык менен иш алып барган учурлар дагы болот да. Негизи мына ошол мисалы үчүн ошол эле Жалал Абад облусунда, Жалал Абад шаары, Сузак району, чоң ушундай райондар бар. Ноокат, Өзгөн району. Бул жерде мындай кандай десем, элди негизгиси мындай мобилизация кылыш керек да. Азыр эми өз кезегинде аялдардын жумуш менен камсыз болуп жатканы, алардын өздөрүнүн аракети менен, өздөрүнүн демилгеси менен бир эле багытта эмес, бир нече багытта кичи ишкерликтерин баштап жаткандыгын айттыңыз. Анан жыл башындагы статистикада айтылган 44%дан ашыгы бул жумушсуз аялдар түзөт. Жана жумушсуздардын арасынан 44%дан ашыгы бул аялдар түзөт деп. Анан жана Автономия облустун 100 жылдыгына карата ачылган ошол өндүрүш ишканаларынын өзүңүз дагы баягы таанышып жүргөн учурда айткан экенсиз, жана эне бала бөлмөлөрү болсун, жаш баласы барлардагы аялдар дагы жумуш менен камсыз болсун, алар дагы акча тапсын, алар дагы балдарын баккандай мындай киреше тапсын депчи. Негизи ошол аялдарга түзүлгөн мүмкүнчүлүктөр кандай болот атат? Макул, алар өздөрүнүн аракети менен ишкерликти ачайын, каражат табайын, бир өнөрдүн ээси болоюн деп жатат, бирок аларга түзүлгөн мүмкүнчүлүк жана шарттар бүгүнкү күндө кандай болуп жатат? Аларга дагы кандай шарттар керек? Эне бөлмөсү бир маселе, дагы кандай биз мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бергенде дагы жакшы болот дегендей. Негизи региондо, мындайча айтканда, Орто Азия регионунда негизи биз ошол жеңил өнөр жай же дагы башка өндүрүштө мындай жакшы позициядабыз да. Албетте биринчи кезекте калкты жумуш менен камсыз кылып, бош жумуш орундары толтуруп, бул бир максат. Экинчиден биз ошол позициябызды, жакшы алып кетип аткан позициябызды алдырбашыбыз керек да. Анан ошол баягы өндүрүш ишканаларга барганда баягындай кээ бир кадрлар иштеп, анан кийин бир убакытта кетип калган учурлар болот экен. Эмне үчүн кетип атат деп мен ошол себептерин сураганда айтып атышат, үйрөнүп анан кийин кээ бир миграцияга кетип калып атат, же башка жакка кетип калып атышат депчи, башка ишканаларга. Анан ошол себептен да мен сунуштадым. Бир чети ошол үзгүлтүксүз жумуш орун толукталып турат бир жагынан. Экинчиден айрыкча ошол аз камсыз болгон энелерге кандайдыр бир сиздер дагы бир социалдык жоопкерчилигиңерди бийигирээк кылып жардам берет элеңер депчи. Мисалы үчүн баягы айрыкча 1,5-2 жашка чейин отурган баласы менен, жаштагы баласы менен отурган энелер же бала бакчага бере албайт, же бала караган адисти алайын десе ага шарты жок, каражаты жок. Ошол жерде мисалы үчүн 50 000 айлык алган жерге орношуп, мисалы үчүн ошол бала менен энесинин бөлмөсүн түзүп берсе, мен ойлойм ал ишканага мындай көп деле чыгаша болбойт. Ошол атайын адистерди алып, 2-3 адисти алып, балдарын каратып, анан кийин кез кезегинен чыгып, балдарын карап турса болот эле депчи. Бул бир чети. Ал энелер бир жакка деле кетпейт, ошо баласын карайт. Ошондой сунуштарды дагы сунуштадым мен. Анан бул жерде жана ушул багытта бир суроо келген. Саламатсыздарбы? Азыркы учурда Европага агылып жумушка барып жатышат дейт. Алар жеке фирмалар менен эле келишим түзүп виза алганы
алып кээ бирлери алданып калышат дейт. Ошону мамлекеттик мекеме өз жоопкерчилигине алып камсыздаса болобу дейт. Бул жерде Кыргызстанда гана жумуш менен камсыздоо маселеси эмес, чет мамлекеттерге жумуш издеп кетип жаткандарды дагы эми сиздердин министрлик өз кезегинде көзөмөлгө алып, алардын укуктарын корголушун мындай көз чаптырып көзөмөлгө алып турса болобу деген маселени көтөргөн. Абдан жакшы суроо. Ошол учур менен мен пайдаланып дагы бир айтып кетейин. Биз кеңири маалымат кампаниясын азыр жүргүзүп атабыз. Ушул биздин министрликке ошол жерлердеги биздин аймактык башкармалыктарга дагы кайрылса болот. Алар ыкчам түрдө биздин министрликке караштуу жарандарды чет өлкөгө орноштуруу борбору бар. Ал борбор менен байланышып ушул кеңири маалымат берсе болот. Биз ошол жеке агенттиктер жөнүндө чынында эле тилекке каршы ушундай биздин жарандарыбыз алданып калган учурлар абдан көп болуп атат. Ошон үчүн жарандарды суранып кетет элек. Жеке агенттиктер, бизде каттоодо турган жеке агенттиктер аркылуу жумушка орношсоңуздар депчи. Албетте биз мисалы үчүн лицензиясын кайрадан кайтарып алуу же лицензиясын убактылуу токтотулгандагы учурлар болуп атат. Ошого карап анан бир нече жолу биз ошол маалымат кампаниясын жүргүздүк. Биз аркылуу кайрылыңыздар деп ошо жеке агенттиктерге. Кезектеги суроо социалдык кызматкерлердин маселеси боюнча экен. Саламатсызбы, Жылдыз Арстанбековна? Социалдык кызматкерлердин аймактардагы жашап иштеген жери боюнча коэффициенти эмне үчүн төлөнбөйт? Айлыктары дагы аз дейт. Айлык маселеси боюнча сизге кайрылган? Албетте бул маселе баягы улам көйгөйдү жаратып келген маселе. Бирок биз бул боюнча дагы азыр иштеп атабыз. Негизи мисалы үчүн мугалимдердин, врачтардын статустары бар да. Анан кийин бул жерде дагы биринчи кезекте биз ошол жобону кайрадан карап чыгып, социалдык кызматкерлердин статусун жогорулатышыбыз керек. Бул боюнча мындай азыр мындай өзүнчө бир анализ жүргүзүп, кандай кылсак экен деп иштер жүргүзүп атабыз. Себеби дегенде эмне үчүн? Азыр бүгүнкү күнү социалдык кызматкерге билими боюнча жогорку билимби, орточо билими мындай бөлүнүп талаптар жок да. Себеби дегенде баягы үйгө барып жалгыз бой жашаган майыптыгы бар жарандарды, жалгыз бой жашаган улгайган жарандарды караган кызматкерлер бар. Бирок дүйнөлүк практикада социалдык кызматкерлер дагы ар кайсы категорияга бөлүнөт да. Мисалы үчүн кээ бирөөнө жогорку билим керек. Себеби ал такыр башкача кызмат алып барат да. Ошону менен бирге мындай жөнөкөй кызматты көрсөткөн бар. Бул жерде биз бөлүштүрүп, анан кийин жалпы мындай статусту көтөрүү боюнча маселени алып чыгышыбыз керек. Мисалы үчүн бүгүнкү күнү сөздүн ачыгын айтыш керек, жалпы республика боюнча эгерде баардыгына биз ушундай талап кылсак, көбү жумушсуз да калат. Ошону менен бирге билимге байланыштуу. Ошону менен бирге мисалы үчүн кандайдыр бир даярдалып, көндөмдөрдү өнүктүргөн кызматкерлерибиз бар. Биз деген ошол кызматкерлерибизди дагы мындай жумуштан жоготуп алабыз да. Бизге бүгүнкү күнү көптөгөн жалгыз бой жашаган жарандарыбыз бар, ушундай кароого муктаж. Аларды ушул социалдык кызматкерлердин жумушундай кызматы менен камсыз кылышыбыз керек. Бирок бул боюнча биз маселени карап, бир быйыл болбосо да кийинки жылдары алып чыгайлы деп атабыз. Себеби дегенде мына бүт жерлерге барып дагы мен өзүм дагы бул системада көп жыл аралыкта иштеп социалдык кызматкерлердин маселесин жакшы билем. Бирок мен жогоруда белгилеп кеткендей, азыр көптөгөн канча деген биздин министрликтин тейлеген багыттарына канча деген каржы агымдары болду. Мисалы үчүн 2020-жылга салыштырсак, эгерде 2020 жылы 10 миллиард 882 миллион сом түшсө,
министрликтин бюджети. Анын ичинен 90% бул социалдык төлөмдөр. Түздөн түз. 10% ушул айлык акы, башка министрликтин ишмердүүлүгүнө байланыштуу. Бүгүнкү күнү 20 миллиард, быйылкы жылы 20 миллиарддан ашык түзөт биздин бюджетти. Демек ушул 3 жыл аралыкта 2 эсеге көтөрүлдү бюджет. Ошонун баардыгы социалдык төлөмдөргө байланыштуу. Ошон үчүн баардык маселени бир заматта чечип коюш кыйын экен. Демек ошондой болсо дагы элдин жашоо шартына көмөк көрсөтүлүп атат, акчалай дегенде, түшүндүрөт. Бул эми баардык нерсе этап да ошондо дагы мындай болгон эмес, көп болсо 10%, 30% бюджет көтөрүлөт да. Ал эми 2 эсе көтөрүлгөн бул мындай болгон эмес да. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин социалдык кызматкерлер дагы бир аз түшүнүү менен кабыл алып, биринчи кезекте биз кызмат алуучуларды ойлошубуз керек. Андан кийин министрликтин айлык акысы, башка маселелер боюнча албетте айлык акысын көтөрүшүбүз керек. Бирок биз кийинки жылдарга карата мындай балким айлык акысынан сырткары социалдык кызматкерлердин социалдык пакети болуш керек. Өзүнчө буларга кепилденген бир пакетти ойлонуп чыгышыбыз керек да. Демек, эми сиздерге бөлүнгөн каражаттын басымдуу бөлүгү эле социалдык ошол жана төлөмдөргө кетсе, демек эң биринчи кезекте калктын жашоо мындай калк кыйналбагандай жашаганга шарт түзүлүшү керек, жана ага жараша пособия дагы башка мындай социалдык төлөмдөр төлөнүшү керек. Андан кийин гана эми мындай элде жакшы болуп жатса, элдин жашоо деңгээли, мындай жакырчылык деңгээли азайып жатса, андан ары сиздердин дагы жана кызматкерлердин айлык маянасын көтөрүп, мындай каржылык жактан колдоо көрсөтүү дагы бир каралып жаткан көңүл чордодун дагы бир маселе. Анан бул жерде суроолордун көбү, мисалы, кайсыл жерден жумуш тапсам болот, азыр жумуш орундары барбы, мен жумушсузмун дейт. Анан бир СМС билдирүүгө көрөрмандыгына токтоло турган болсок, саламатсызбы дейт, менин кесибим мугалим, иш жок болуп жатат, кандай жумуш бар дейт. Жана сиз сөзүңүздө дагы айттыңыз, мисалы, мугалимдерге дагы, билим берүү кызматкерлерине дагы жумуш орундары бар, иштесе болот, жумуш тапса болот деп. Эми албетте бир айлык маядан улам же башка себептерден сиз айткандай алыс аймактарга балким жумушка орношкусу келбестир. Негизи биз канткенде ошол жумушчу күчү бизде канткенде тартыш болбой калат. Канткенде ошол жумуш бар, аларга биз орноштуруп алабыз да, орун бар. Тартыштыкты кантип чечебиз? 8000ден ашык жумуш орunu бар, бирок ошол тартыштыкта, аны биз канткенде жеңебиз. Канткенде барып иште, бул жумуш орunu бар, жумуш менен камсыз бол, бир кесиптин ээси бол деп бул маселени чече алабыз. Ой, мен ошол 8000ден ашык бизге келип түшкөн буйрутмалар жөнүндө айтып атам да. Ал эми быйыл ушул Акылбек Сымбековичтин тапшырмасына ылайык бардык мамлекеттик органдар тарабынан ошондой эле тиги өз ара алдынча жергиликтүү бийлик тарабынан жалпысынан 250 000 жумуш орун түзүү пландаштырылган. Анын ичинде 38 000 жумуш орун биздин министрлик аркылуу түзүлөт да. Ошол 250 000 жумуш, бош жумуш орун түзүлгөндө ошол мектепке мугалимдер дагы керек деп пландаштырылган. Себеби дегенде, мына өзүңүздөр билип атасыздар, канча деген мектептер, бала бакчалар ачылып пайданы көрүлүп атат, Анан мен баягы жогоруда белгилеп кеткендей, көп учурда жаштар регионго баргысы келбей калып атат. Бул жерде мен ойлойм, бир кандайдыр биздин аксакалдар дагы жалпы коом жардам бериш керек. Ошол жаштарды айылга тартышыбыз керек да. Көп учурда ушуга байланыштуу болуп атат. Анан дагы бир нерсе айтып кетейин. Мына бизде көп учурда мындай болот да, баягы ошол эле жөлөк пулга кайрылганда жарандарыбыз келет, бирок бизде мыйзамда ушундай. Эгерде үй бүлөдө эмгекке жарамдуу курактагы мүчөсү болсо, ал кишиге биз жумуш сунушташыбыз керек. Анан бизде болот, мен мисалы үчүн кээ бир документтерди өзүм карап, арыздар болгондо, даттануулар болгондо, райондордон бүт первичный документтерди алып чыгып караганда 40 000 50 000 сомдук жумуш сунуштаганда биздин жарандар биз силерден жумуш сураган жокпуз, биз жөлөк пул сурап келдик дейт да. Эми 40 000 менен мисалы үчүн 3 баласы болсо 3600 жөлөк пул алат. Ушунун айырмасы барбы? Демек
көрсөтпөгөн кирешелер бар. Мисалы да, андай дагы бар. Андан кийин кээ бир учурда болот, айрым учурда жол куруу учурунда же дагы башка курулуш болгон учурларда биздин жарандарыбыз тилекке каршы иштегиси келбейт да. Аз биздин көрөрманыбыздан дагы эми урматтуу көрөрман, пикириңизге рахмат. Министр да өз кезегинде бул маселени эске алат. Реклама аз, кай жерде кандай шарттары бар, ушундай көбүрөөк рекламаларды, жарнамаларды таратыш керек дейт. Министр дагы бул нерсени өз көзөмөлүнө алат. Азыр бизде эфирдик убактыбыз бүтүп жатат. Нуржан эжеке, бул жерде суроолорду айтып коеюн. Сизге аябай көп суроолор келген. Негизи социалдык төлөмдөрдү кандай жарандар алат, кантип пособие алсак болот, кимге кайрылышыбыз керек деген сыяктуу суроолор өтө көп келген. Биздин убактыбыз соңуна чыгып жатат. Анан сиз сөздү жыйынтыктап койсоңуз деп атам да. Мисалы социалдык төлөмдөр кимдерге берилип атат? Пособияны жөлөк пулду баардык эле жаран ала алабы? Баардыгы бир кошумчалап, иреттеп жарандарга түшүндүрүп сөз кезегин жыйынтыктап койсоңуз болот. Мен жана иш менен камсыз кылуу боюнча жумушту кайдан алсак болот дегенге кошумчалап койсом, биздин жанагы аймактык башкармалыктарда иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү бөлүмдөрү чек эле баягы жумушту сунуштап же окууга сунуштабактан тышкаркы ошо жумуш берүүчүлөр менен ишсиз жарандардын ортосунда көпүрө болуп, жана ярмарка вакансияларын уюштуруп турат. Ошолор жерден дагы көптөгөн биздин жарандарыбыз иш көрүнүшкөнгө мүмкүнчүлүктөрү да болот да. Биздин башкармалыктар аймактык ошондой өзүнүн жумушунан тышкары дагы ошондой жумуштар дагы ишке алып барып жүрөт да. Анан эми жана социалдык төлөмдөргө кимдер ала алат дегенде биздин үй бүлө көмөкчүлүк пулубуз чыныгы муктаж баардык кирешенин жыйындысын кошкондо ар бир үй бүлө мүчөсүнө бөлгөндө ошо 1000 сомдон ашпаган учурда ал үй бүлө аз камсыз үй бүлө болуп эсептелинет. Ар бир муктаждыгын аныктоодо бардык критерийлер бар. Ошол 1000 сомдон ашпаган учурда ал үй бүлө аз камсыз үй бүлө болот деп айттым го. Андан кийин жанагы кыймылдуу мүлк бул жанагы машина автоунаа тетиктери деп машиналары дейбиз. Ошондо эгерде жеңил автоунаасы заводдон чыккан жылдан тартып 20 жылга чейинки болгон болсо, ал үй бүлө уже үй бүлө көмөкчүлүк пул алууга укугу болбой калат. Эгерде чоң машиналар, комбайн, трактор же микроавтобустар болсо, алар ал үй бүлө автоматтуу түрдө боло албайт. Андан тышкары жанагы мал жандыгы деп атабыз, айыл жергесинде жашагандарды, чоң майда жандыкты, чоң ири мүйүздүү жандыктарды майда жандыкка алмаштыруу менен эсептегенде ар бир үй бүлө мүчөсүнө 4төн ашып кетсе, ал үй бүлөгө уже үй бүлө көмөкчүлүк пулу чектелбейт. Жер үлүшү боюнча дагы атайын өзүнүн нормалары бар. Эгерде сугат кайрак жана үйүнүн огородундагы жеринде деп айтылат, ар бир нормасына жараша эсептелинип, ошо баардык жыйынтык кирешесин эсепке алгандан кийин ошо 1000 сомдон ашпаган учурда ал үй бүлө аз камсыз үй бүлө. Силерге рахмат, келип бергендигиңиздер үчүн, маалыматтар менен бөлүшкөндүгүңүздөр үчүн. Урматтуу көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт ушуну менен соңуна келип жетти. Азыр болсо биздин эфирдеги убактыбызды кабарлар маалымат программасы улантат. Мен сиздер менен коштошом, саламатта калыңыздар.